Ассалам алейкум, урматтуу биздин Талас облусунун жана Талас шаарынын жергиликтүү тургундары! Баарыңыздарды экран аркылуу көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Бүгүнкү күндө бизде Талас шаарында, ушул Талас менен Кең Аралдын ортосунда, экинчи бригадда 1,5 гектар жер, үлүш жер сатыкка чыгып жатат. Экрандагы жер ээсинин номери турат: 501 54 54 51. Мына, өзүңүздөргө видеодон, экрандан көрсөтүп атабыз стрелка менен. Ушул жер, 1,5 гектар жер сатыкка чыгып жатат. Документтердин баардыгы толук жайында. Баасына токтоло кетели. Баасына 1,5 миллион сом сурап жатышат. Жер ээси айтат, кеми бар дейт, соодалашабыз дейт жана бул жерге варианттар каралат дейт. Сөзсүз түрдө жарым акчасын берип, жарымысына машина же башка ушундай участок, жер тилке, кыскасы, варианттын ар кандай түрү каралат экен. Бул жер жөнүндө айта кетсек, жер суунун башында, жакшы жерде жайгашкан, тегиз. Мына, мен сиздерге дрон аркылуу ар кайсы тараптан алып чагылдырып берип атам. Экинчи бригад жер. Азыр мен сиздерге дрон менен бул 1,5 гектар жердин үстүнөн учуруп, жердин аянтын дагы бир ирет көрсөтүп берем сиздерге. Мына, өзүңүздөр көрүп атасыздар, тегиз, жакшы жерде жайгашкан. Биздин видеолорго ар дайым лайк басып, комментарий жазып, кандайдыр бир жакшы сунуштарыңыздар болсо жазып туруңуздар. А биз ар дайым сиздерге кызмат кылганга дайынбыз. Жер тилке болобу, үлүш жер болобу, жер тамдар болобу, квартиралар болобу жана башка кандайдыр бир реклама кылабыз десеңиздер дагы, сөзсүз кайрылсаңыздар болот. Мына, реклама номери жазылып турат: 705 24 40 04. Биз сиздердин сата албай жаткан же издеп аткан нерселериңиздерди таап бергенге ар дайым дайынбыз. Дагы бир ирет кайталап кетейин: ушул жер ээсинин номери 501 54 54 51. Ушул телефон аркылуу кабарлашып, баасын чечип, сүйлөшүп, сөзсүз түрдө алсаңыздар болот. Как раз азыр жер сезону келип атат, балким, сиздер таппай аткан жер болуп калышы мүмкүн. Эмки чыгарылышка чейин көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар. Биздин видеолорго лайк басып, комментарий жазып, сөзсүз колдоп туруңуздар. Сак саламатта калыңыздар.